Кадимки телефон чалуулар же мессенджер чалуулары жакындар, кесиптештер жана дүйнө менен күнүмдүк баарлашуунун негизги каналдары болуп калды. Бирок дал ушул жолдорду каржы шылуундар акчаңызды уурдоо үчүн колдонууда. Бул жерден сиз шылуундардын курмандыгы болуп калбоо жана аларды өз убагында аныктоо боюнча толук көрсөтмөлөрдү аласыз. Биз бейтааныш телефон номерлеринен же мессенджерлерден келген чалууларды толугу менен четке кагууну сунуштабайбыз. Бирок шылуундардан келген чалууларды тастыктаган белгилерге көңүл бурууга чакырабыз. Кайсы учурларда телефонду албаш керек? Эгер сизге чет элдик номерден чалса, эгер өтө кыска 3 же 4 сандуу номерден чалса, белгисиз өткөрүп жиберген номерге кайра чалбаңыз. Чабуулчулар номердин колдонулуп жатканын текшерет. Ким чалганын билиш үчүн белгисиз номерлерди интернеттен текшериңиз.